Сиздер тасмадан көрүп турган жер Түркиянын чыгышында жайгашкан Ван облусунун Эржиш районуна караштуу жалаң кыргыздар байырлаган Улуу Памир айылы. Айыл 1982 жылы түптөлгөнүн, кантип жайгашып калганын, канча киши жашайт жана башка жагдайлар тууралуу программанын биринчи бөлүгүндө кеп кылганыбызды эсиңиздерге салалы. Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз дал ошол айыл элине кантип жолугуп, кандайча кабаралып калганыбыз тууралуу кеп кылабыз. Анда сөз баштан болсун. Атажурттан туулган жерге карай кыргыз туугандар Ванда жолугушат. Дал ушундай аталыштагы чакан долбоорду даярдап, аны Түркиянын Кыргызстандагы элчилигине сунуштап, элчилик жана Кыргызстан менен Түркиянын маданият министрликтери бул долбоорду колдоп бергенден кийин, долбоордун автору Ысык Көл мамлекеттик тарыхый маданий корук музейинин жетекчиси Алымкожоева Гүлүм Кыргызстандан кийиз, темир, тери буюмдарынын иштетилишин, улуттук музыкалык аспаптардын жасалуу жана аталган аспаптарда ойноо өнөрлөрүн алыскы туугандарга окутуп үйрөтүп келүү максатында 5 адисти коштоп дал ушул жерде 13 күн жүрүштү. Адаттагыдай биз чагылдыруу иштери менен алек болдук. Албетте, бул убакта жергиликтүүлөр үчүн комуз үйрөнүү же устачылыкты өздөштүрүп кетүү үчүн өтө аз убакыт болду. Бирок бул жерге келген өнөр адамдары алгачкы сапардын жемиштүү болгонун айтышты. Бул долбоордун негизги максаты биз ушул канча жылдан бери байланышыбыз болсо дагы ушул жерде музыкалык кыргыздын улуттук аспаптарынын жетишсиздиги жана аны ойноп балдарга үйрөтүүдө дагы мындай аксап турганы билинип турат. Ошондуктан биз бир ушул долбоорду иштеп чыгып, буга улуттук музыкалык аспаптарды жасоо чеберчиликтерин, анан улуттук ушул зергер буюмдарын, ат жаптык, кемер куур, булгар менен иштеген ушул чебер усталарыбызды алып келдик. Бул жердин эли маанай аябай жакшы, бизде келерибизди алдын ала билип жакшы тосуп алышты. Бүгүнкү күндө баардык нерсени камсыз кылып атышат. Бизге жатаканабыз, иштеген устаканабыз дегендей, биз ушул элдин аял заттарына, анан мырзаларына ошо жакшы нерселерди үйрөтүп жаткан учурубуз. Негизи балдар өзү түрк тилде окугандыктан биз алардын түрк тилде сүйлөп үйрөтүүбүзгө кичине убакыт абдан узак болуп атат. Алар бизди түшүнүп, биз аларды түшүндүргүч эле бир топ убактыбыз өтүп кетип атат. Бирок ошондо да абдан таланттуу балдар бар экен. Чеберчиликти баары тегеректеп элдери улуу кичүү дебе ушул жерден жакшы бир нерсени үйрөнүп калсак деген. Долбоордун алкагында жогоруда кеп кылгандай бул жерге комуз чапканды үйрөткөн жыгач устабыз да келген. Комуз чабуунун түйшүгү 13 күндүк эмес, бир нече жылды талап кылаарын баарыбыз эле билсек керек. Бирок айлакер уста комуз чапканды практика жүзүндө эмес, теориялык негизде бардыгына түшүндүрүп, кылынан баштап тээк капкагына чейин кантип кураларын кылдаттык менен көргөзүп, кызыккан туугандарга тынымсыз үйрөтүп жатты. Эми жерге баягы жыгачты ала келген жокпуз. Комузду баягы чала кылып алып келдик. Мындай кылабыз, тигиндей кылабыз деп ошого көрсөтөм. Эми бул жерде комузга деле ылайыктуу жыгач өспөйт экен. Кичинекей жапалдаш, кичинекей бадал сыяктуу өскөн жыгачтар экен. Жакшы комуз чыгарып ошол комузду алган киши баласына калгыдай комуз болсо ошол 3 жыл, 3 жылдан да ашык керек. Бул 3 жыл деген 3 жылда өрүк нече кургап өтөт. Ошондо толук кургап өтөт да. Жок, кыйыш керек. Аны кайнатыш керек. Андан кийин күнгө чыдабаш керек, көлөкөгө кургатыш керек. Ошо көлөкөгө бир температурада күн тийбеген жерде, жел болбогон жерде кургаш керек. Деги эле устачылык өнөрдү көпчүлүк дароо өздөштүрүп кетпейт. Ага да өзүнчө шык, талант, анан да адамдын башкача бир сырдуу дүйнөсү таасир этсе керек. Көпчүлүк усталар атасынын өнөрүн улантып кетээрин көрүп жүрөбүз.
Дал ушул улуу Памир айылындагы боордоштурго устачылыктын башкача сырын үйрөткөн да агабыз келген. Анын да атасы чоң уста, өзү болсо 20 жылдан бери ушул өнөрдү аркалап келаткан Рустам Мамбетов. Колунан көрү төгүлгөн байкебиз кемер курду келиштире жасап, кайыштан камчы өрүп, терини бубактай жумшак ийлеп, атайын сүрөт түшүргөндү жакшы өздөштүргөн. Устанын айтымына караганда көпчүлүккө белгилүү 9-6 кишинин кемен курларын өз колу менен жасап берген. Кийин авторлору алмашылып айтылып жүрөт деп нааразы уста. Чындыгында 13 күн аралыгында бул устанын колунан бир нече айыл тургундары устачылык өнөрүн үйрөнгөнгө жетишишти. Темирден жасаган буюмдарды, кемер кур, камчы, башка кожадан жасаган буюмдарды үйрөнүп атат да балдар. Биякта эми мындай таланттуу балдар бар экен да. Бат освоить этип мындай техниканы көрсөтсөм ошондой кылып кайталап жасап атышат да. Эми мен ойлойм, мында бир 10 күн ичинде көп нерсени булар үйрөнүшөт да. Өзлөрү камчы жасаганды уже билип калат, кур кандай жасалат, ат чаптыктын кандай жасаса болот. Булар эми окуп үйрөнгөн эмес да ушундай кол өнөрчүлүккө. Эми буларга мен буюрса ошо өзүм жасаган буюмдарды үйрөтүп кетейин деп атам. Ошо бул комуз 3 кылдан турат. Могу 3 кылдан күйлөр чыгат. Бул капкак өрүктөн жасалат. Өрүктү билесиңер да барыңар, э? Ошо өрүктөн жасалат. Бул тепке дейт. Бул тепке могу 3 кылды кармап турат. Мынтип жаткызып койсо, уже үн чыкпай калат. Мына мынтип койсо. Ошо, жок. Ошон үчүн муну чыгарып бияка коюш керек. Ушинтип киргизет. Бияк кулактар. Биздин кулактарыбыз бар го, бунда эле кулак дейт. Кулактарды бурап-бурап, силер укпаганда мамаңар кулагыңарды бурайбы? Түшүнбөй атат го. Ушинтип кулактарды бурайт. Күйлөп, күйлөрдү туура келтириш үчүн, ойнош үчүн. Мына эмгек дал ушул кыздыкы. Балдардын манжалары канталагыча комуз черткенди үйрөткөн Даткайым Кеңешова деген таланттуу кызыбыз. Бул кыздын өнөрүн кыргызстандыктар көздөрү менен көрүп жүрүшсө, улуу Памир айылындагы туугандарыбыз таланттуу кыздын эмгегин жана балдарга комуз үйрөтүүдөгү аракетин жан дүйнөлөрү менен сезишип, өтө чоң алкышка татыды. Анткени ондон ашык балдар кыздарга кадимкидей комуз черткенди үйрөтүп, долбоордун акыркы күнүндө концерттик программа даярдап, облус жетекчиси менен жалпы айылдыктарды таң калтырды. Ya inşallah hem büyükelçiliğimizle tekrar... Bu işti dağı ilgerletiş gerek. Uşul boydan kalıp kalbasın. Bugünkü günde jakşı uyutku tüzülü oturat. Munu kengeytiş gerek. Biyaktağı jergiliktüü baldar dağı. Кыргызстанга барып билим алса, тажрыйба алмашуу болсо жакшы болмок. Бул иш чараны сыймыктануу менен белгилеп кетким келет. Хем деп бурдан да. Сиздер тасмадан көрүп турган концерттик программада жарашыктуу кыргыз кийимдерин тыкыйтып кийип чыккан секелек кыздарыбыздын тебетейинен баштап, көйнөк чыптамасына чейин жеринде тигип даярдап берген ууз эжекебиздин эмгегин да баалай кетели. Бермет эжебизди чындыгында айылдын айымдары кетиргилери келишкен жок. Ар бир кийилчү кийимди токуп, кайра тигип көргөзүп, айымдарга үйрөтүп, кыскасы эч кимдин көңүлүн калтырган жок. Узчулукту үйрөтүүдө айылдыктарга салым кошту деп айтсак жаңылышпайбыз. Бардыгына окшош кыргыз кийимдерин өз колунан чыгарып берди. Ал эми ата журттан туулган жерге карай кыргыз туугандар Ванда жолугушат долбоору абдан жогорку деңгээлде өткөнүн Түркиянын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Жеңгиз Камил Фырат баса белгилеп өттү. Элчи мырза долбоорду мындан ары да жыл сайын өткөрүп туруу демилгесин колдоо аларын айтып, баардык көмөк көрсөткөндөргө ыраазычылык билдирди. Bizim her sene yaptığımız bir sürü proje var. Mesela şu an... Bu dolboor abdan manilüü bolup эсептелет. Долбоордун демилгечиси мага кайрылганда дароо колдоо калдым. Ошондой эле Кыргызстандын жана Түркиянын маданият министрликтери менен бирге бул долбоорду ишке ашырууга кириштик. Ошонун негизинде 5 искусство адамын Түркиянын Улуу Памирине жөнөттүк. Бул долбоорду ишке ашырууга көмөк көрсөткөндүгү үчүн Түркиянын Ван аймагындагы жетекчилерине, колдоо көрсөткөн эки өлкөнүн маданият министрликтерине ыраазычылык билдирем. Бул долбоор жыл сайын өткөрүлүп турат.
Bu agatarlı Cengiz Kamil Fırat Kırgızstan'ın Türkiye'nin madaniyat jaatında mundan da başka köp tolborluru bar ekenin aytıp, özgöçü Uluu Pamir aylındagı kırgızdarga kırgız til mugalimini alıp baruu hareketi jürüp jatkanına toktoldu. Bizim kırgız vatandaşlarımıza yönelik Türkiye'deki. Azırk uçurda Uluu Pamir'deki baldardı kırgızçanı unutup kalbaş üçün bul jaktan kırgız til mugalimlerini alıp baruunu, je oşol jaktan mugalim tabuu hareketi görülüp jatat. Buyursa pedagogikalık ajisterde alıp barıp, bul işti işke aşırabız. Bul tarmakta işler jürüp jatat. Oba, bul mesele çındыгында Uluu Pamir kırgızdar üçün олуттуу экенин мурунку чыгарылышыбызда кеп кылганбыз. Кыргызстандагы жана Ван шаарындагы кыргыз туугандардын арасындагы ынтымакты жана байланышты камсыздоо, эки өлкө арасындагы маданий көпүрөнү чыңдоодо да кыргыз тили өзгөчө шарт түзүп бермек. Ал эми Uluu Pamir элинин, анын ичинде жаштардын салттуу искусствосун профессионалдык деңгээлде аткаруусуна көмөкчү болуу максатында ишке ашырылган долбоордун жыйынтыгы мына ушундай аяктады.